Assalamu алейкум, урматтуу мекендештерим. Бүгүн биз азыр шайлоочулар менен жолуга турган күндөрбүз. Ушундай болот да кээде бир адам бар, 1000 адамга тете деп коет да. Мен ушундай адамдарды кимдерди айтам? Жумуш орун түзгөндөрдү. Жумуш орун түзгөндөрдү, анан Кыргызстандын брендин түзүп, ошону көтөрүп, ошонун аброюн бийикте туткандарды айтат элем. Бир адамга 1000 адамга тете бир адам депчи. Атайын бүгүн ушул убакыт бөлүп келгениңерге чоң рахмат. Мен чакырган себебибиз, жолуккубуз келген себебибиз ушу атын атасаң кут сүйүнөт дейт. Мисалы ушул силер баягы Нави, Жорго деп ушундай таксилер болуп атасыңар. Бул ата мекендик ишканалар да. Албетте башка рынокто, такси рыногунда башка дагы компаниялар бар, балким монополия деңгээлине жетип калган. Бирок чын-чынына келгенде алардан түшкөн каражат бизге түшпөйт. Сыртка чыгып кете турган каражат да. Азыр эми конкуренциянын заманы, жанагы мобилдик тиркемелер менен, жаңы технология менен мыкты иштеш керек экен да. Мүмкүн болчу элге жакшы жеңил шарт түзүп берсе эле ошол жака болуп кете берет экен. Мен чын-чынына келгенде ушу ата мекендик компаниялардын көрманымын. Кайсы тармак болсун, мейли курулуш тармагы болсун, мейли технология тармагы болсун, мейли айыл чарба тармагы болсун, ошол эле транспорт тармагы болсун, такси тармагы болсун. Анан ушу жаш эле жигиттер ошондой компанияларды түзүп алып иштеп аткан абдан кубанып атам. Бул биздин ата мекендик бренд. Эми биз колдон келишинче ошону рекламалап, дагы да өнүктүрүп дегендейчи. Адамдын потенциалы өнүккөн сайын ушундай компаниялар да гүлдөп өнүгө берет экен да. Анткени биз бул жакта чакырганды билебиз, отурганды билебиз, анан барып түшүп калганды билебиз, балким акчасын которгонду билебиз. Бирок мунун аркасында канча иш турганын силер билесиңер да. Негиздеш өзү, мисалы бир офис табыш эле кандай кыйын. Анан кадрлар даярдаш керек, приложениялар иштеп чыгыш керек, аны күндөн күнгө жаңылап туруш керек. Кечегиң бүгүн эскирип калган заман, бүгүнкүң эртең унутулуп калган заман болуп атпайбы? Ошон үчүн мен атайын чакыртым ушу Жорго, Нави такси негиздеген жигиттер, курулуш компанияларынын өкүлдөрү келип отурат. Анан эми курулуш компаниялары да өтө маанилүү тармак. Эмне себептен дегенде элди турак жай менен камсыз кылыш бул ар бир өлкөнүн эң чоң проблемаларынан да. Өзгөчө азыркы мезгилде Кыргызстанда турак жай ушунчалык кымбаттаган мезгил. Чын-чынына келгенде Кыргызстандагы рыноктогу баалар Россия, Европа, Дубай, Түркия ошолордой эле болуп калыптыр да. Андан ашып кем болбогон деңгээлде болуп калыптыр да. Ушундай жагдайда мен азыр балким бирге суранат элем, канткенде арзаныраак турак жай кылып, анан мындай орто классты өтө байлар ала берет да, алар каалаган жерден. Баягы кыйналып жүргөндөрдү кантип үйлүү кылабыз, ушул багытта чогуу ойлонсок бирдеме болуп калабы деген ойлор да. Анан мени кубандырганы бүт ушул багытта иштеп аткандар жаш адамдар. Анан жаштар бир ишти баштап ийгиликке жетип атса, сүйүнөсүң, анткени келечек бар деген белги да бул. Келечек бар деген белги. Бирок ошого биринчиден тоодой жүрөк керек, дух керек. Өзүмчө иш алып кетем, жумуш орун түзөм, компанияны гүлдөтөм деш үчүн. Экинчиден мындай таза ниет керек. Мен бүт дүйнөдөгү мындай бизнестерди азыр окуп атам, азыр дагы 7 навык эффективдүү лидерлердин 7 өзгөчөлүгү деген да китепти баштап атам. Ушул биринчи ак ниет болсо, анан жаратман жардам келет экен да. Ак ниет болсо, бир жардам тийсе экен деп бүт гүлдөгөн бизнестер байып кетейин деп баштап алыптыр да. Могул жакта бир бурчта элге керек нерсе жок экен, ошону кылып коеюн, элге пайдасы тийсин деген ниет менен баштаса, муну социалдаштыруу деп коет экен да, социалдык жагы деп коет экен. Ошондой максат менен баштаса, ошондо Алла Таала жардам келет экен. Ошон үчүн силерге чоң рахмат, курулушуңардагы. Азыр канча адамдар көрүп атасыздар, мыйзамсыз курулуштар болуп, анан сот чечим чыгарып, сатып алган үйлөрүнөн чыгышка туура келип атат. Алар каяка барат? Ошон үчүн ишиңерде бир мыйзамдуу жол менен кетсе экен, ошондой бир бузуклуктан, адашып калуудан сактаса экен, силерди бирөөлөр адаштырып койбос экен деп тилейм. Анан ушу кыргыздын белдүү, духу күчтүү, иш кылам, иш уюштурам деген жигиттер дагы көбөйсө экен деп. Мен мисалы батышка барганда америкалыктардын бирдекесин байкадым. Ишкерлерин аябай сыйлашат да. Мисалы бизде акын жазуучуларыбызды аябай сыйлайбыз, көчөлөрдүн аттары да ошондон коюлган. Анан батышта Джек Лондонду деле билесиң, бирок Стив Джобсту деле билесиң. Ошол эле мисалы Билл Гейтсти деле билесиң. Walmartты негиздеген кишини билесиң, өзүнчө мындай деңгээлин көтөрүп коет да. Бизнесмендердин кадырын аябай көтөрөт. Ошого мен азыр ойлоп атам, балким Табыл деген бир жөнүндө да сериал тартыш керек го. Мисалы Капыр Мадамедов жөнүндө Агай деген сериал тартылды. Мугалимдин турмушун адамдар түшүнүп калды да, кандай кыйын болорун.
мугалимдин кадыры да көтөрүлдү. Анан бир ишкерлерден дагы бизде бар да, мисалы Табыл деген бирдиев деген ал жөн эле киреше таап ишкерлик кылган киши эмес, кыргыздын бир маданиятын түптөп кетти да, ишкерлик маданиятын, улуттук колорит менен. Анан ошол киши жөнүндө дагы бир сериал тартылса, адамдар балким ишкерлер жөнүндө жакшы пикирде болуп калат беле. Бизде көп учурда байларды жакшы көрө бербейт, байкасаңар. Мындай байлар болгон жек көрүү бар да, камап коюптур, анан алып коюп турса чала кылыптыр деген. Ошентиш керек болчу буларды дегендей эле комментарийлер аябай көп. Анан эмнеге деп ойлоп көрсөм, Советтер Союзунун учурунда бизде байлар кедейлерди эзген, анан Советтер Союзу кедейлердин өлкөсү, жумушчулардын өлкөсү, жомоктордо деле ошондой чык татырбаш чынарбай деп кедейлер байларды жаман көрсөтүп коюптур да. Бүт кыйын кишилердин өмүр баяны кедей дыйкандын үй бүлөсүнө туулган деп башталат эле. Анан экинчиден ушул эгемендик жылдары дагы уурдап байгандар көп болду да. Бирок арасында бар да кыйналып, ак менети менен, таза менети менен налог төлөп, жумуш орундарын түзүп, бир үмүт берген, бир жарык чачкан жаңы муун өкүлдөрүчү. Ошон үчүн ойлоп атам, бир жакшы сериал тартыш керек го, элге түшүндүрүш керек го. Эл дагы ишкерлерин колдош керек да. Анан эми билем, силер кайрымдуулук да кылып атасыңар. Аларга да чоң рахмат. Кудай колдосун, коргосун, жолдосун, жолуңар ачык болсун. Кыргыздын брендин түптөй бергиле, көтөрө бергиле. Өзүңөр эле өсө бербестен жакшы кадрларды келечек мундагы мураскорлорду даярдап берсеңер, учугуланып кетсе, ишкерлердин өлкөсүнө айлансак да. Анан жалаң эле окууну бүтүп алып, айлык төлөй турган жумуш издебей эле, мен өзүм жумуш орун түзөм дегендер көбөйгөн сайын экономиканын өзөгү ошондой болот экен. Лужков деген Россиянын Борбор шаарынын мурдагы мэри менен жолукканбыз. Ошол киши айтканда, мен Москваны кантип көтөрдүм дейт. Ишкерлерге шарт түзүп бердим деп атпайбы? Ишкерлерге шарт түзүп бердим. Анан бизди көрсөтүп айтты, эми силер чиновниксиңер капы болбогула. Силер жумушту дейт, эртең мененки 9-дан баштап кечки саат 6-га чейин ойлоносуңар дейт. Ишкер дейт, өзүнүн бизнесин 24 саат бою ойлонот дейт. Ошон үчүн шаардоштор көтөрдү деп айткан эле да. Чыгып бар болгула, жараткан жар болсун.